Салам, Адахан, салам, достор дечи элем. Анан бул бет «Салам, Адахан» деп учурашкым келип атат да. Сага бир кезек келатат да. Негизи экинчи попытка боюнчачы, Адахандын үйүнөн 150 000 доллар тапты. Эми мындай да, ууру дейт, ууру тое жейт дейт, өлгөнчө карганат деген. Мына ушул Адахан, уурулар мына ушундай болот, тое жейт, өлө карганат деген кыргызда жакшы сөз бар. Үйдө дейт, үйдө майым жок деп, өзүңүздөр билесиңер, пандемиянын учурунда үйүмдө майым жок деп, жөө басам деп, мына көп жерден айтып келет, мен айдай турган машинам жок даже деп. Анан карганганын себеби, мунун карганганын эми айтат да, баягы эле ал чындыкка да дал келбейт, чындыкка да дал келбейт. Анан аялым эле, анан үйлөнөт эле балам, анан эмне дейт, үй алып берет элем. Үй алып берип, балаңды үйлөнтсөң дагычы, анча акча кетпейт. Эй, 150 000-ди сомго которсоңчу, сомго которсоң, миллиарддын бир бештен бир бөлүгү болот. Эй, мындай акча мененчи, бул үй менен анан үйлөнтөм деп, сен ким айтты сага 150 миллионго үйлөнтөт элем деп? Ким сени, ким акча берип, ушундай ким үйрөттү муну? Анан органдардын, кармаган органдар үйүнөн тинтүү жүрүп, сана десе, санабай эле кой, саналуу эле го деп текеберленип, ошол жерден да анан байкуш болуп, тиги мындай да, байкуш болуп, куртканы эки оронуп, топуну түп эле баса кийип, могу чекесине чейин, көзүн жаап алганга чейин кийип, бир куфайка кийген, бир айылда бир чабандар бар го, жанагы мал издеп жүргөн чабандардай болуп, байкуш болуп, компост болуп, тим эле сүйлөгөндө тилиңен тим эле тибиртке чыкчу эле го, ошондой эле конкретно сүйлөбөйт белең. Бул бир канча күн мурун болгон да, бул видео азыр чыгып атат да. А ошончо күндүн аралыгында эмне кыргаган чыккан жоксуң? Момундай момундай болду, момундай момундай болду. Биринчиден, үйүңдү сатсаң, куплю продажа болот, сенин куплю продажаң жок экен. Эмне жаныңды жейсиң? Куплю продажаң жок. Куплю продажа болот, үйдү саткан адам эмне, сен көчөдөн эле эмне, задаток берип алып кеттиби? Ошо, достор, могуну Адахан деген шакалга жеткирип койгулачы. Шакалдын өзүнө прям араң араң эле турасың. Мен Садыр болгонумдачы, мен сени атып эле таштамакмын. Зачем сендей немени, саясатчыны, наемный? Анан дагы могу жанагы кайсы райондо турат, өзгөндүн элдери муну. Бул жөн эле тили менен эле пиарга эле иштеп, муну ит жумшагандай эле бирөө жумшап атат мунучу. Акчаны берди дагы, ал Садыр кеткен күнү дагы мындан эчтеке толук чыкпайт. Бул координационный совет мобет деп эле болду, кала берет. Мунун башка жейт, көзгө жейт, өткөн эмеге окшоп. Эңкисте тебелеп кетем, Адахан, тебелеп кетем мен сеничи. Унут да, президенттин балекетин албай, ошол акчанын эмесин, куплю продажын көрсөт, документиңин саткан. Жанын жеп турган Адахан болду да. Адахан деген шакал, шакал. Мына бүгүн кудайдын калпын айтып, где то атамбаевскийлерден эле да, башка бул жерде чоңураак Райым деп коеюн, Райым Атамбаев, ушулар эле, ушул тарап эле да, баягы бийликке эң соперник болгон ушул тараптан эле, эки тараптын бирөөсүнөн эле 75 000ден чыгарганбы же эки тарап, кыскасы, 150 000 доллар алганда, мен муну баягы как саясатта аралашып жүргөн катары мындай эле чувствовать этип атам да. Анан үйүнө кирип барсам, мен баягы пандемиянын учурунда мен майым жок, үйдө эч нерсем жок деп. Эми бул видео дагы бир канча күн мурун. Тартылган экен, бүгүн коомчулукка чыгып атат. Анан жанын жеп атканын карабайсызбы эмичи, куфайканы кийип алып, куфайканы кийип алган. Мен үйүмдү саткам апасынын, анан баламды үйлөнтөйүн дегем, анан үй алып берейин дегем деп. Именно ушундай убакта үй алып берейин дедиң беле? Именно ушундай убакта тим эле балаң үйлөнөм деп чыкты. Ушундай эмне, шаштырып атыптырбы девушкасы дагычы, мен түшүнбөйм да. Именно мына ушундай убакта азыр сураштырып келсе, балаңдын катыны жок болуп чыгып калат. Китеп куплю продажа жок, куплю продажаң жок. Жөн эле сен калп айтып, кагазды көрсөтсөм, сен кагазың жок. Ал сен кудайдын калпын айтпай эле кой, ал куплю продажа болот. Куплю продажаң жок экен да сеничи. Уят да бул, Адахан. Сен тилиң сүйлөгөндө эле тилиңди шалпылдат, тибиңин тибиртке чыгып, тим эле ушундай сүйлөчү элең го. Эмне, бир куртканы эки оронуп, чабандардай болуп, топуңду ылдый мурдуңа чейин түшүрүп алып, тим эле көзүңөн кашың баарын жамынып алып, эмне компост болуп, үйгө эмне байкуш болуп атасың? Как они есть туруп бер да момундай, как они есть. Же эмне, ал милициялар эмне, сен боор ооруп коет деп атасың? Ошентип компост болуп койсоң эле боор ооруп коет деп атасың. Ал деген буйрукту аткарып атат, ал буйрукту аткарып атат. Ал эч качан боор оорубайт. Ал Садырга эле мээден на колени эле тура калбасаң, ошол жерден эле сразу: «Ай, мен кеттим, кеттим, любой жериңди бер, мен кеттим», — деп. Башка вариантың жок, Адахан. Сен Садыр кеткен күнү дагычы, сен кеткен күнү дагы эчтеке болбойсуң, кеткен күнү дагы эчтеке болбойсуң, ушул эле бойдон каласың. Себеби бул далилденген да, буга чейин далилденген да. Эмне болдуң 5-октябрда? Эчтеке болгон жоксуң. Эмне болдуң Атамбаев кеткенде? Эчтеке болгон жоксуң. Себеби сен тил менен элди алдап келатасың, хайп менен, пиар менен. Анан ушундай акчаларды жасап келатасың, бирок ошол акчаларыңды жасаганыңды эл көргөн жок, бирок кудай көрүп турат. Кудай мына бүгүн ошентип иштеп жасаган акчаларыңды мынакей чындыкка чыгарып атат. Кудай деген бар, баардык нерсенин, хайптын дагы жазасы бар. Бул эмне, ар бир киши хайповать этип атса эле ойлоп атасыңарбы эмне? Хайптын жазасы өтө катуу, бул Алла берет хайпка жазаны. Ошо, достор, могуну Адаханга жеткирип койгулачы. Адахан.